Ассалому алейкум, жалпы кыргыз элим! Мына биз Ат Башы райондук элинин жаштарынын атынан ушу жалпы кыргыз элине кайрылып атабыз. Садыр Нуркожоевичти колдоо максатында и колдойбуз. Колдойбузбу, балдар? Колдойбузбу, балдар? Мына канча жылдан бери кыйналып жашап келатабыз. Ошол кыйналып жашоонун аркасынан ушу Ат Башы элинин жаштары район боюнча чогулуп, ушу колдоо максатында жалпы кыргыз элине жана жанагы бут тосуп аткан адамдарга биз жалпы Ат Башы районунун жаштарынын атынан кайрылабыз. Садыр Нуркожоевичти биз президент катары шайлоого даярбыз. Анан ушу кыргыз элинин атынан жалпы элдик курултайга колдоп берүүңүздөрдү жалпы кыргыз элинен жана конституцияны карап аткан биздин жакшы кыргыз элинин чыгаан жигиттеринен суранабыз. Рахмат. Кыргызстандыктар, биз, Ат Башы эли, Садыр Нуркожоевичтин реформа кыла турган максатын колдоо иретинде чогулуп жатабыз. Буга чейинки президенттер акча маселеси менен соодалашып алып, ушуга чейин жашап келдиңер. Бут тосууларды токтоткула, болду. Биздин Ат Башы эли кандай кыйын кырдаалда жашаарын билесиздерби? Буга чейин эмне кылып койдуңуздар? Эгер кылып койгон болсоңуздар, биз сиздерди дагы колдойт элек, бирок сиздер кылган жоксуздар. Ошондуктан азыркы жаштар Садыр Жапаровдун идеясын колдоо менен чыгып жатабыз. Биздин максат — Кыргызстан келечекте алдыңкы мамлекеттерден болуу. Ошол реформаны жасайм деп жаткан Садыр Жапаровду колуна кол, бутуна бут болуу максатында чогулуп жатабыз. Ошондуктан Ат Башы эли, жалпы кыргызстандык жаштарга кайрылат элек: келиңиздер, баарыбыз биргеликте колдон буттан алып, келечекти чогуу биргеликте куралы. Биздин Кыргызстан келечекте өнүп өскөн мамлекеттерден болот деген терең ишеничте Садыр Жапаровду колдоп турабыз. Туурабы, жаштар?